Assalomu alaykum hurmatli tezkavardin ko'ruvchilari, amansizlar va qandaysizlar? Bugun biz sizlarga tezkavardin bul chiqarishida O'shalay yo'lining 5-kilometrinda sotila turgan 5 sotiq jet ulkasidagi mansard tipli uyni tartib ko'rsatamiz. Hurmatli turganlar, anda nazar solingizlar, sizlarga direktli to'liq tushuntirib berayin. Egerda sizlar O'sh tarafdan kelgan bo'lsangizlar, Furqatdin medrese aylından o'tgandan keyin, taqdim aytganda eski malbazardan 1 kilometr o'tsangizlar, mana u yerda Береке магазини, автомойка, андан өтсөңүздөр мына вулканизация, мал азыктары деген баннерди көрөсүздөр. Тактап айтканда Эралиев Турсунбай көчөсүнө бул ушул көчөгө бурула бересиздер. Жолдон сиздерге түшүндүрөбүз. Жүрүңүздөр. Келе жатасыздарбы? Бир 20-30 метрдей келсеңиздер ушул көчө менен. Ушул дарозага жолугасыздар. Эси мен жанда турат азыр сиздерге бүт маалыматтарды, жери, үйү тууралуу маалымат берет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы, денсаулык иштериңиз жакшы? Жакшы, өзүңүздөр. Жакшы, рахмат. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдым үйүңүздө. Сатка коюп турсуз. Бул үй сонун салынган турбайбы? Мансард үйү турбайбы? Ооба, мансард үйүндөгү. Ушундай. Өтө сонун. Жериңиз да кенен экен. Канча сотук? 5 сотук жер. 5 сотук. Айланасы бүт песка блоктор менен тосулуптур, э? Ооба, ошо. Бардык. Караңыздар, песка блоктор менен келиштирип, бийик сал коюптур. Бул тарабында жашыл эмне тосулган? Ал тооканабыз. Быйыл суукта жаап койдук элек. Тоокана. Сонун турбайбы? Ар жагында болсо ажатканабыз бар. Ажатканасы менен. Сыртка ажаткана. Сыртка ажаткана. Негизи үйдүн ичинде дагы ажаткана барбы? Бар, бар. Каралган, э? Тоз бар. Өтө сонун эле. Кышындасы сыртка чыкпастан эле үйдүн ичинде кирип чыгып, э? Ооба. Бышкан кирпичтен салыныптыр, түнүккө шипир менен жабылыптыр, анектерин көрүп турасыздар, пластик терезелер менен камтылган, сесмо поезддары коюлуптур. Анда кана бисмилла деп киргиздир. Кире берели. Тепкич аркылуу көтөрүлдүк, урматтуу тугандар, бул жер жанагы бут чечмей болот экен. Бул сыртындагысы, ал бул тарабында өзүнчө дагы бир коридор, бут чечмей жер. Кана бисмилла. Апапакай. Бул дуалдарды обойбу эмне? Жок, обой эмес. Бул баягы шпаклёвканын үстүнөн водосъёмка, э? Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Киргенде эле апапакай аура өзүнө тартат экен дуалдарчы. Караңыздар. 1 2 3 4 эшик. Ана бөлмөлөр менен таанышабызбы? Бул жок, санузел. Санузел. Бир көрсөтүп коёлу мынакей. Мынакей. Стиральный машина бар, раковина бар, атайын кол жуучу, күзгүлөр менен арестон бар экен, потолокко чейин кафелдениптир, астыда кафел, бул санузел, душ. Мына жерде бир парданы тартып алып жууна бересиздер. Көрдүңүздөрбү? Чакан бир бөлмөдө жайгашыптыр, жакшы. Бул ашкана окшойт, э? Ооба, жок, кухня. Бул калабы кетеби? Бул жок, калат мебель. Өзүндө калат. Калат, калат. Өтө сонун эле, урматтуу көрүүчүлөр, көрүп атасыздарбы, угуп атасыздарбы? Бул мебель үйдүн өзү менен калат экен. Анткени эми бул башка үйгө алып кеткени менен түшпөсө керек. Ооба. Ушул жерге размер туура келип, атайын заказ менен болсо керек. Сонун. Идиш аяк жуучу раковинасы бар экен, газ плиталары орнотулуптур, муздаткыч. Мына кенен. Бул тарабында отуруп чай иче бересиздер. Дуалдары обойлонгон. Мына ушундай. Асты болсо бул ламинатпы, кандай? Линолеум. Бул жак атайын линолеум болдук. Линолеум. Мындайчы. Жүрүңүздөр, кийинки бөлмөлөр менен таанышалы. Бул бөлмөңүз кандай бөлмө болуп калды? Бул жак зал, конок бөлмөсү. Зал, конок бөлмөсү. Коноктор келсе ушул жерден тосуп узатасыздар. Бул эки түрдүү обойлонуптур, э? Ооба, комбинациясы менен. Моющий обойлорбу? Моющий. Мындайчы. Моющий обой. Потолокту гипсокартон менен жасалгалап кооздоптур. Мынакей. Софиттерди көрдүңүздөрбү, лампаларды жанып турушун. Кеч өзүнчө бир көрүп берет бул дагы. Кийинки бөлмө. Бул тарабы. Кандай бөлмө? Детский бөлмө. Детский бөлмө. Чакан. Эки жаш бала жөн эле атат, э? 3-3 да. 3-3 экен. Бул тарабында өзү сабак даярдоочу каражат, телевизорлор менен камтылыптыр. Бул тарабында кечке чейин күн тие турган чак түштө өтө сонун күн тиет.
Bu tarafında bir terezi ornatılgan moyşya boylar. Çap taşılgan. Kiyinki bölümü gö. Gideli. Emi joğurga çıkabız. Kiyinki bölümü yok. Joğuru tarafındaki bölümler men tanışabız. Anda hurmatlı dostlar. Bu tarafında hazır tepkiçler. Tolluk büdeli eken. Biz çıkalı. İkinci kavattan yoluşabız. Yürüyün dostlar. Mınaki hurmatlı dostlar. Biz ikinci kavat kadarın kötörülüp çıktık. Atayın tepkiç arkulu. Tepkiçlerde iyi mi? Cesavatız. Ooo, bu jakta temirden jasalıp bitken. Demek, bu ikinci kavattagı tolu kuruluşu bitkörülük bölmülür. Haa, şunday. Planları kanday? Bu jak hol bolot. Bu jer? Ooo, bu jer hol bolot. Zaldın ikinci kavatı hol. Hol boldu. Bu tarafı deskeyle boydun bu? Oşo, deskeyle boydun. Deskeyle boydun. Bu tarafı çe? Ama ol jerde jeñil konstruksiya menen jabat. Ol жерде перегородка жок болгон үчүн кепич менен уралбадык да. Анан ол жерге эшик коюп, спальня болот. Спальня. Анан бул жакта эки кабаттанбы? Кандай? Неме бар? Ошо лестницанын баягы ступенькалары бар. А, муну даяр. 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 А бул жакта перилалардан бери бар нарк бөлмөдө баягы. Даяр турат. Даяр полный. Түшүнүктүү. А бул тарабы дагы бир спальня экен. А бул жанагы эки кабаттан кагылып тур. Бул эмнеге? Ова, таштамайлар бириси полго, бириси потолокко. Экөө бири-бирине паски биринчи этаждын потологу титирбейт да. Болду болду түшүндүм. Мына бул потолок үчүн. Ооба. Мына бул экинчи кабаттан пол үчүн. Экинчи кабаттын полу үчүн. Ооба. Өтө сонун. Жакшы ойлонуштурупсуздар. Сонун. Мансарт түбүндөгү үйдүн экинчи кабаты. Көрдүңүздөрбү? Мансартты деле ушинтип пайдалансаңыздар болот. Бул тарабы кандай балконго чыгып кетебиз? Балкон чогуп жасап койдук. Кылып бүтөлүк. Кана бир көрсөтөлүчү. Ооба. А, мынакей, бул жерге такталарды кадап, кагып койсоңуздар, бул жер дагы өзүнчө бир балкон сейилдеп чыгып эс алганга. Артынан бир 2-2 жарым метрдей место калтырылыпты. Ооба, ошондой 2-2 жарым метрдей бар. Түшүнүктүү. Эми басын канча деп атасыздар? Басын 60 000 dolar da atas. 60 000? Realni klient olsa biraz kemit veririz. Azmaz. Irımına tüşü veresizdir. Sülüşürsüzdür. Irımına biraz. Almaşı yol doğru bölüp dölü mönetörü kırılgan mı? Çok. Variant kubadık. Açığa variant kubadık. Nağakçığa saç gerek. Nağakçığa. Amına şunday urmatı tutukandar. Biz bol uçunca tolluk malmat alı bergenge hareket kıldık. Negizi ikinci kavatka biraz kötörülgün jerge çeyin şpaklifka tartılıptır. Kalgan tarağı duvaldarı karışmak boydun. Patologları kanday jabılgan mı? Atayın bayağı jılı stekulata var. Stekulata men alandan geyin özünün karajat men betravik jabılgan. Reyke kağılın. Emi tolka gipsakırdan urlat. Ajılka bat boldu. Jasalgalap. Bütöt. Түшүнүктүү. Кыскасын айтканда бул тарабында маселе жокпу? Бул маселе жок, жок, жок. Суу өтпөйт. Эки, бул эки катар иштелген, бул өзүнүн эме технологиясы менен. Түшүнүктүү. А бул жанагы отоплениянын түтүкчөлөрү кандай? Вычка. А, вычка. Демек, ооба, ушундай. 60 000 доллар кеми болот албетте. Жакшылап сүйлөшүңүздөр. Бардык айнек терезелери пластиктен жасалыптыр. Биринчи кабатты өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эшиктер дагы азыркы кымбат-кымбат эшиктерди орноткон. 60 000 кеми бар. Анда эмесе толук маалыматты бергенге аракет кылдык. Эгер толук маалымат берилбей калган болсо, адрестерди видеонун башында көрсөткөнбүз. Келесиздер. Эсим номер экрандарга камтылат. Чаласыздар, байланышасыздар, келесиздер, көрөсүздөр. Жакса аласыздар. Өтө-өтө жакшы. Бир дагы бош жерди калтырбай, бүт сарамжалдуу пайдаланган. Толук курулушу бүткөрүлүп эле экинчи кабаттын. Муну бүтүрүп алсаңыздар, заңгыраган эки кабаттуу үйдүн ордун басат. Буйруса урматтуу туугандар, бул жерде уул үйлөп кыз чыгарып, жалаң гана жакшылыктарды гана өткөзүңүздөр. Соодаңыздарды берсин. Эсим номерин экрандарга камтыйбыз. Чаласыздар, байланышыңыздар. Соодаңыздарды берсин. Сиздерге ушул үй насип кылган болсун.